Башоруға айланған баш мыйзам. Садыр Жапаровты кимдер жардан түртүүдө? Азыр мына түзүлгөн конституциялык кеңештер ишин токтотуш керек. Мобилдик байланыштын баасы арзандайт. Өкмөт 5G байланышын жайылтууну көздөп жатат. Мал жандыкты экспорттоого убактылуу тыюу салынды. Мындай чектөөгө ишкерлер нааразы. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде күндүрүш маалымат программасы саламатсыздарбы, студияда Акылай Акыналиева. Өкмөттүн Ысык Көл облусундагы өкүлү Элчибек Жантаев жол кырсыгына кабылды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Сталбек Усубакунов маалымдады. Анын айтымында жол кырсыгы 23 ноябрда эртең мененки саат 8:30 Бишкек Торугарт автожолунун 156 чакырымында болгон. Анда Toyota Land Cruiser Prado маркасындагы кызматтык унааны башкарып бара жаткан 24 жаштагы адам рульга ээ боло албай ала салып кеткен. Автоунаада кетип бара жаткан жүргүнчү өкмөттүн Ысык Көлдөгү өкүлү Элчибек Жантаев алган жаракаттарынан улам Балыкчы шаардык ооруканасына жеткирилген. Учурда Жантаевдин абалы жакшы, саламаттыгы дарыгерлердин көзөмөлүндө экенин өкүлчүлүктүн маалымат кызматы билдирди. Бул окуяны Балыкчы шаардык ички иштер бөлүмү каттоого алып, автотехникалык экспертиза дайындалды, жол кырсыгынын себептери аныкталууда. УКМКга караштуу коррупцияга каршы күрөшүү агенттиги мамлекеттик салык кызматындагы ири коррупциялык схеманы аныктады. Бул тууралуу атайын кызматтан кабарлашты. Аталган мекеменин жүргүзгөн иликтөөлөрүнө ылайык, мамлекеттик салык кызматынын аймактык бөлүмдөрүнүн биринен кошумча нарк салыгын алууда жасаган мыйзамсыз иши аныкталды. Мунун кесепетинен өлкө казынасы 5,700,000 сом зыянга учураган. Учурда бардык акчалар казынага кайтарылды. Бул боюнча кылмыш жаза кодексинин 320 беренесине ылайык кылмыш иши ачылып, Бишкек шаардык салык кызматынын аймактык башкармалыгынын инспектору, бөлүм башчысы, мамлекеттик салык кызматынын борбордук аппаратынын бөлүм башчысы суракка чакыртылды. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Савай айыл өкмөтүнүн башчысы Мунарбек Сайпидиновду кабыл алды. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлады. Ташиев айыл өкмөт башчысын жарандар менен өткөрүлүп келген жолугушуулардын графигине ылайык кабыл алганы айтылды. УКМК төрагасы жалпыга маалымдоо каражаттарына видео кайрылуу жасаган Савай айыл өкмөтүнүн башчысынын арызын угуп, тиешелүү бөлүмдөргө видео кайрылуудагы бардык маалыматтарды ар тараптуу изилдеп чыгуу тапшырмасын койду. Ташиев УКМК саясаттан тышкары иш алып барарын айтып, саясий жана башка мотивдер боюнча куугунтуктоо менен алектенбегендигин билдирди. Эске сала кетсек, буга чейин УКМК Кара Суу районундагы эки айыл өкмөт башчынын үйүнө тинтүү жүргүзгөн. Анын бири Мунарбек Сайпидинов болчу, кийин ал УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиевдин дарегине видео кайрылуу жасаган. Жапаровты жанындагылар жарга түртүүдө. Коомчулукта нааразычылыкты жаратып жаткан баш мыйзамдын долбоору кайра чакыртып алынып, конституциялык кеңешме таркатылышы керек. Мындай оюн коомдук ишмерлер билдирүүдө. Ал эми юристтер президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун жарлыгы менен түзүлгөн конституциялык кеңешменин мыйзамдуулугу суроо жаратарын айтып чыгышты. Баш ооруга айланган баш мыйзам тууралуу кесиптешим кененирээк баяндайт. Көз карансыз юристтер тобу жалпы элдик добуш берүүнү дайындоо демилгесинен баш тартууну талап кылышууда. Алардын пикиринде өлкөдөгү маселелердин тамыры конституцияда эмес, жөндөмсүз бийликтин өзүндө. Баш мыйзамды саясий туруксуздук, экономикалык каачылык жана пандемия шартында өзгөртүүгө зарылчылык жок. Ансызда легитимдүүлүгү суроо жаратып жаткан азыркы парламент конституцияны реформалоого укуктуу эмес. Ал эми президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун буга чейин жазылып калган баш мыйзамдын долбоорун редакциялоо үчүн конституциялык кеңешме түзүүсү логикага жатпайт дешет юристтер. Анан калса конституциялык кеңешме түзүүнүн жол жобосу аракеттеги баш мыйзамда жөнгө салынган эмес. Эмне үчүн анда конституциялык кеңеш жогорку кеңештин төрагасы менен түзүлбөй, президенттин ыйгарым укуктарын аткарган киши менен түзүлүп жатат? Жанагы 80 депутаттардын арасында Талант Мамытовдун өзүнүн колу жок. Экинчиден, азыркы конституциянын 79 беренесинде айтылган мыйзам демилгеси
10 000 сайлоочуларга, жогорку кеңештин депутатына жана өкмөткө берилгенде. Президентте же президенттин ыйгарым укуктарын аткарган кишиге мыйзам демилгеси чыгарганга укугу жок. Демек логика карата конституциялык кеңеш менен да чакыра албайт. Бийлик бир жарым ай ичинде жаңы конституцияны бычып жетишип калууга шашууда, бирок кандай гана мыйзам болбосун, аны кабыл алуу тартиби ошол мыйзамда эле маанилүү. Негизи баш мыйзамды реформалоого бериле дегенде 6 ай убакыт коройт. Ал эми конституциялык кеңешме дүйнөлүк тажрыйбада жаңы баш мыйзамды башынан жазууга же учурдагысына өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүүгө милдеттеме алышы үчүн түзүлөт. Аталган орган жыйынтыгында коомдук консенсус иштеп чыгышы керек. Кийин анын негизинде юристтер жазган документ коомдук талкууга чыгарылат. А Кыргызстанда мыйзам одоно бузулуп, баары тескерисинче болуп жатканын адистер белгилешүүдө. Коомдо бир эле суроо жаралат. Реалдуу максат эмнеде? Же чындап эле иштеп элге элдик конституциялап отурган документти даярдообу же жөн эле формально для галочки деп койгондо имитация кылып өткөрө турган максат турабы деген. Ар бир юрист билет, процедура деген мыйзам кайсы процедура менен кабыл алганы мыйзамдан да маанилүү. Анткени элдик колдоого ээ болуш керек. Анткени кийин биз көрүп атабыз, 5 айда жазылган конституция 5 жылга жетпей өзгөрүлүү керек кайра алып баратат. Турабы? 1 ай, 1 жарым айда жазылган конституция канча жыл анан элдин алдында элдик конституция болот? Юристтер конституциялык реформага одоно мыйзам бузуу жолдору менен баруу Кыргызстандын мамлекеттик төңкөрүштөрдүн барымтасында калып кетээрине алып келээрин эскертишүүдө. Мындай пикирге саясаттануучулар дагы кошулат. Алардын айтымында бул көрүнүштөр бара-бара адатка айланып, 1-2 жылдан кийин азыркы кырдаал кайра кайталанбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Толгон токойн мыйзам бузуулар болуп атат. Бул деген биринчи кезекте мунун аныктамасы легитимсиздик. Мыйзамдык ченемдерге жана срокторго жана жолуна карабай, ыраатына карабай азыр келишимге ушундай чечимге барчу болсок, саясий күчтүн гана негизинде анда бул мындай аракеттер буга чейин мындан кийин ого бетер күч алат. Анткени жана 20-жылдын аягында ушундай болду эле, эмнеге азыр болбосун дегендер чыгат. Айрым коомдук ишмерлер дагы учурда сунушталып жаткан долбоорду опурталдуу деп баалашууда. Коомдук ишмер Нурланбек Шакиевтин пикиринде Садыр Жапаровду жанындагылар жардан түртүүдө. Анын белгилөөсүндө коомчулукта нааразычылыкты жаратып жаткан баш мыйзамдын долбоору кайра чакыртып алынып, конституциялык кеңешме таркатылышы керек. Биз ар дайым айтып келебиз, бийликтин негизги бутагы, туткагы бул эл депчи. Бирок ушул баш мыйзамдын тегерегинде маселе көтөрүлгөндө эле биз элди унутуп коюп, бир уч топтун же бир саясий топтун кызыкчылыгына өтүп кетебиз да. Бул жерде бир негизги маселе ушул референдумда президенттик шайлоо менен катар болчу референдумга ушу демилге кылган жанагы долбоор бул туура эмес болуп калды. Себеп дегенде бул көпчүлүктүн көңүлүн эмес, таптакыр эле бир жок жерден эле бир чыга калган бир опурталдуу долбоор болуп калды да. Мына ушул боюнча айта турган болсок, негизи Садыр Жапаров өзү башында айтып атканда, ушу биз элге алып чыгабыз, эл кандай тандаса, башкаруу формасын аныктап алышыбыз керек биринчи кезекте. Таза парламенттикпи, таза президенттикпи же аралашпы депчи. Мына ошону эл тандаса, анан ошого жараша баш мыйзам жазабыз деген өзүнүн жакшы бир оюн айтканда, тилекке каршы бир саясий топ дейбизби же президенттик аппарат дейбизби, мына ушул нерсени мындай будамайлап ортодо чыгарып берип ушул Садыр Жапаровду жана анын командасын уят кылды да. Мына ушул нерседен кантип биз чыгабыз? Мен ошону айтат элем, азыр мына түзүлгөн конституциялык кеңеш дагы ишин токтотуш керек. Себеби дегенде булар 15 күн карайбы, 20 күн карайбы, толук талдап деталдуу түрдө ар бир статьялар боюнча жетишпейт, убакыт өтө тар. Ошон үчүн кечээ түзүлгөн конституциялык кеңеш дагы ишин токтотуш керек. Ал эми могул талкууга алып чыккан долбоор таптакыр сайттан алынып токтотулуш керек дагы. Биринчи кезекте азыр биз президенттик шайлоону тынч жакшынакай кылып өткөрүп алышыбыз керек. Анан ошол президенттик шайлоо өткөндөн кийин, анан ошол Садыр Жапаров айткандай, биз элге алып чыгышыбыз керек. Мына кайсы башкаруу формасын тандайсыңар деп, анан эл кайсыга добуш берсе, ошонун негизинде жакшынакай кылып туруп, эл аралык практиканы, өзүбүздүн Кыргызстандын, кыргыз элинин менталитетине туура келген
баш мыйзамды биз шашпай кабыл алышыбыз керек. Ошондо туура болот деп ойлойм да. Аларада активисттер конституциянын жаңы редакциясына каршы кол топтоп башташты. Петицияда конституциялык референдумду өткөрүү демилгеси артка кайтарылсын, президенттик жана парламенттик шайлоолор өз мөөнөтүндө өткөрүлсүн, бийлик мыйзамдарга жараша иш алып барсын деген үч талап бар. Кол чогултуу электрондук ыкма менен жүрүп жатат. Демилгечилер референдум тууралуу мыйзам долбоорун чакыртып алуу жана парламенттик шайлоо өткөрүү үчүн кеминде 500,000 кол чогултууну көздөп жатышканын маалымдашты. Чынара Нурсейитова, Калыс Сакибаев, Нью ТВ. Учурда президенттик кызматка 48 адам талапкерлигин коюуда. Буга чейин 15 жаран жарышка катышуудан баш тарткан. Бул тууралуу БШКдан кабарлашты. Эске салсак, саясий өнөктүккө катышууга жалпы жонунан 65 киши арыз берген. Бирок талапкерликти көрсөтүү процесси аяктаганга чейин эле 2 жаран арызын чакыртып алган. Натыйжада 63 талапкер калган. Алардын 3-өсүнүн соттуулугу жоюла элек болсо, 12-си кыргыз тилинен тест тапшырганы боюнча кыргыз тесттин сертификатын бербегендиги үчүн жарыштан четтеди. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин кызмат ордуна Ализа Солтонбекова сунушталууда. Анын талапкерлигин премьер-министрдин милдетин аткаруучу Артём Новиков көрсөткөн. Солтонбекованы кызматка дайындоого парламенттин 2 комитети макулдугун берген. Маселе шаршемби күнү парламенттин жалпы жыйынында добушка коюлат. Белгиле кетсек, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров 27 октябрда жумуштан бошотулгандан кийин анын ордуна жаңы эле кызматын тапшырган вице-премьер Аида Исмаилова сунушталган. Бирок анын талапкерлигин эл өкүлдөрү колдогон эмес. Кыргыз Мунайгаз мамлекеттик ишканасынын башкармалыгынын төрагасы болуп Мелис Тургунбаев дайындалды. Мындай чечимди Кыргыз Мунайгаз акционердик коомунун директорлор кеңеши кабыл алган. Бүгүн 23 ноябрда жаңы жетекчи эмгек жамаатына тааныштырылды. Мелис Тургунбаев 2013 жылдан баштап Кыргыз Мунайгаздын директорлор кеңешинин мүчөсү, 2017 жылдан тартып директорлор кеңешинин төрагасы болуп иштеген. Кыргыз Мунайгаз ишканасынын мурдагы жетекчиси Рашид Бостонов кызматтан кетүү тууралуу арызын 19 ноябрда жазган. Ал аталган ишканага жетекчи болуп 2018 жылы дайындалган. Быйыл пандемияга ошондой эле өлкөдөгү саясий туруксуздукка байланыштуу бюджеттин тартыштыгы пайда болуп, Садыр Жапаров кирешесин мыйзамсыз коррупциялык жол менен тапкандарды салык төлөбөй көмүскөдө иштегендерди мамлекеттин казынасына кайтарып берүүгө чакырган. Ал өз капиталын легалдаштырган адамдарга декларацияланган мүлктүн жана кирешелердин кол тийбестиги, ошондой эле жазанын бардык түрлөрүнөн бошотуу кепилдиги берилет деп жарыялаган. Теманы кесиптешим улантат. 2020 жыл Кыргызстандын жарандары үчүн өтө оор жыл болду. Пандемияга байланыштуу иш-аракеттердин дээрлик бардык тармактары токтотулган. Миңдеген чакан жана орто ишкерлер күнүмдүк каражатсыз калып, башка өлкөлөр менен соода мамилелер убактылуу токтотулган. Мындан улам казына бөксөрүп, бүгүнкү күндө бюджеттин тартыштыгы 35 миллиард сомго жакындады. Сегодня нехватка денежная. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын бюджетинин таңсыктыгы жогору болуп турат. 35 миллиард сомдон ашып кетти. Муну биз олуттуу көйгөй катары карашыбыз керек. Анын үстүнө бизде пенсионерлер, бюджеттик уюмда иштеген кызматкерлер көп. Мамлекет алардын айлыгын социалдык төлөмдөрдү кечиктирүү менен эмес, өз убагында бериши керек. Серепчилердин айтымында капиталдык амнистия Кыргызстандын экономикасына чоң эле пайдасын алып келет. Анткени ал мамлекеттик бюджеттин ордун толтурууга, анын ичинде кошумча ресурстарды табууга, буга чейин мамлекеттин чегинен тышкары мыйзамсыз экспортталган капиталды, анын ичинде офшордук зоналарды кайтарып берүүгө жана бизнес коомчулугунун көмүскө ресурстарын укуктук каналга алып келүүгө жардам берет. Есть шанс для определенной категории людей. Коррупциялык схемаларга катышы бар деген адамдарга беймарал жашоого, тынч уктоого мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат. Ошондуктан мен бул демилге иш кашат деп ойлойм. Кытайга болгон карыздын 1/3 ушундай жол менен төлөнсө деле биз үчүн абдан жакшы болот. Это сработает. Экономикалык мунапыс аркылуу миллиондогон каражаттарды мыйзамсыз коррупциялык жол менен чыгарып кеткендердин айынан мамлекеттик казынага кирбей калган төлөмдөрдү бюджетке кайтарууга болот. Бирок экономикалык мунапыс айрым паракор сотторго жана прокурорлорго пайдасын алып келбейт. Анткени анда алар мыйзамсыз кирешелеринен ажыратылат. Но эти деньги попадали чиновникам. Это невыгодно в первую очередь, кто возмущается. Бул акчалар чиновниктерге түшүп жүргөн да. Экономикалык мунапыс ишке ашса, прокурор соттун милдетин аткаргандарга жана ушул чөйрөгө кызмат көрсөткөндөргө жаман болот. Алар кирешесиз калышат, адамдарга болгон контролду жоготуп, алардан акча албай калышат. Не сможешь как бы с них уже больше этих денег брать.
2007, 2009, 2010, 2013 жылдарыда Кыргызстанда экономикалық амнистия жарияланган. Бұл өнөктүктүн жыйынтыгы кандай аяктаган, казынага канча акча каражаты түшкөнү, кимдер жоопко тартылганы белгисиз бойдон калган. Адистер октябрь окуяларынан кийин жогорку бийлик органдары кезектеги мунапыска күмөн жаратпоо үчүн, ошондой эле элдин ишенимине ээ болуш үчүн ага кепилдик бере турган мыйзамды кабыл алуу керектигин белгилешет. Мирлан Маматалиев, Эрнис Төмүрәлиев, New TV. Өкмөт 5G уюлдук байланышын жайылтуу менен чалуулардын басын арзандатат. Бул тууралуу вице-премьер-министр Равшан Сабиров байланыш операторларынын өкүлдөрү менен болгон жолугушуусунда билдирди. Анын кабарлашынча 5G аркылуу чалуулардын наркын 1 сомго чейин төмөндөтүүгө болот. Кененирээк алдыдагы материалда. Бир оператордан экинчисине чалуунун баасы арзандайт. Вице-премьер-министр Равшан Сабиров байланыш операторлордун өкүлдөрү менен кеңешме өткөрүп, анда телекоммуникация тармагын өнүктүрүү маселеси каралды. Сабировтун айтымында телекоммуникациялык технологиялар экономиканын өйдүңүүсүнүн негизи болуп берилет жана байланыш операторлорунун кызматтарынын сапаттуу өнүгүшүнө телекоммуникациялык кызматтарга суроо талаптын жогорулашынын фондунда өзгөчө мааниге ээ. Бүгүнкү күндө интернет жана байланыш жарандарында жалпы өлкөндө жашоосунун ажырагыс бөлүгү болуп саналат. Биз тармактын өнүгүшүнө өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Анын ичинде бүткүл республика боюнча телекоммуникация кызматтарынын жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу жана кызмат көрсөтүүлөрүн сапатын көтөрүү. Ошондой эле 5-муундагы 5G уюлдук байланышты жайылтуу шарт. Бүгүнкү күндө радио жыштык спектрин пайдаланууга лицензиялар бар компаниялар келишимдик негизде 3-чү юридикалык жактарга берүү практикасын жүзөгө ашырып келүүдө. Ошол эле учурда алар өзлөрүн тармактарын өнүктүрбөй, чектелген ресурсту гана карманып жүргөнү эч кимге жашыруун эмес. Ошондуктан баардык байланыш операторлорун радио жыштык ресурсун белгиленген стандартка ылайык натыйжалуу пайдаланууга чакырам. Можно добиться развития отрасли телекоммуникации. Буга кошумча өкмөт тарабынан ар кандай байланыш операторлорунун ортосундагы туташуу үчүн тарифтик төлөмдөрдү төмөндөтүү каралып жаткандыгын. Буга ылайык 3 сом 50 тыйын болгон тариф 2021 жылдан баштап 1 сомго чейин төмөндөй турганы кабарланды. Мындай кадамды Кыргызстандагы уюлдук операторлор дагы күтүүдө. Анткени бул кардарлардын санын көбөйтүүгө дагы бир чоң мүмкүнчүлүк болуп эсептелет. Бирок тариф өтө төмөнкү чекке түшөт дегенден алыс болуу керек деген Альфа Телеком компаниясынын өкүлү айтууда. Да, в ближайшее время можно. Биздин компания бир орунда токтоп калбаганга аракет кылып келет. Анткени башка мамлекеттер инновациялык чечимдерди тезинен кабыл алып, жаңы технологияны колдонууга өтүп келе жатышат. Алардын арасында биз дагы иш алып баруудабыз. 5G тармагы келечекте сөзсүз кириши керек. Бул жөнөкөй адамдардын жашоосун жеңилдетет жана дүйнө менен жакын болуусуна шарт түзмөкчү. Анан албетте сапаттуу байланышты камсыздайт. Азыркы тапта пандемияга байланыштуу тесттик режимдеги иштер убактылуу токтоп турат. Я не думаю, что Альфа Телекомдун өкүлүнүн маалыматында 5G уюлдук байланышы компаниянын чыгымын сөзсүз актайт. Экинчиден сапаттуу байланышты камсыздап берет. Бирок 5-чи даражадагы байланышты камсыздаш үчүн уюлдук операторлор технологиясын толук алмаштыруусу кажет. Анын баасы орточо 30 миллиондон 50 миллион долларды чапчыйт. Андыктан Кыргызстандагы байланыш операторлор ассоциациясынын жетекчиси Айбек Куренкеев биринчи кезекте радио жыштыктарды мурдагыдай узак мөөнөткө ижарага берүү керек деп эсептейт. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 4G уюлдук байланышы дагы деле актуалдуу. Эл арасында дагы өтө популярдуу. Ошондуктан 5G тармагына эл арасында аябагандай чоң муктаждык жок. Бирок албетте, Кыргызстан дүйнөлүк чоң чакырыктардан артта калбашы керек. Радио жыштыктардан кийин рынктагы ар бир уюлдук оператор 5G ишке киргизүү үчүн чоң каражат салууга тийиш. 2025 жылга чейин 30-дан 50 миллион доллар сарпталат. Албетте, биринчи кезекте чоң шаарларга, кийин аймактарга жетет деп ойлойм. Ошондуктан жыштыктарды 10 жыл дан кем эмес мөөнөттө ижарага берүү керек. Болбосо инвесторду качырып алышыбыз толук мүмкүн. Ири көлөмдөгү каражатын салган инвестор албетте узак мөөнөткө иштегиси келет. Эксперттердин айтуусунда Кыргызстан уюлдук байланыштын сапаты боюнча жогорку сапта турат. Бийик тоолуу жерде жайгашканына карабай, Индиядан кийинки эле сапаттуу байланыш менен камсыздаган мамлекет болуп эсептелет. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда 2G, 3G, 4G уюлдук байланыштар бар. Ал эми кошуна мамлекеттер 5G тармагын тесттик режимде сынап жатат. Чолпон Бешилин кызы, Алтынбек Сакиев, New TV.
Өкмөт азык-түлүк тартыштыгына жол бербөө жана калктын улуттук коопсуздугун камсыздоо максатында терүүлөй малды сыртка ташууга убактылуу тыюу салды. Бирок мындай чечим фермерлер менен ишкерлерге анчейин жакпай турат. Анткени малдын коңшу өлкөлөргө сатылышы базардагы бааны орточо эсеп менен 3000 сомго чейин жогорулаткан. Маселенин күнгөй тескейине кабарчыбыз Чолпон Бейчерен кызы токтолот. Кыргыз Республикасынын айыл чарба жана мелиорация министрлигинин сунушу менен өкмөт Кыргызстанда өстүрүлгөн малды сыртка ташууга тыюу салды. Бул маселе көпчүлүк эки тараптуу маселени пайда кылууда, анткени малды өстүргөн фермерлер бул кирешелүү десе, ал эми өкмөт эттин баасын көзөмөлдөйм деп жатат. Эки тараптуу маселенин күнгөй тескейин алдыда айтып беребиз. Өкмөт мындай чечимди өлкөдөгү эпидемиологиялык абалды эске алуу менен кабыл алынганын маалымдады. Бул тыюу салынын мөөнөтү 6 ай жана реэкспорттук транзиттик ошондой эле гуманитардык багыттагы өндүрүмгө тиешеси жок. Айыл чарба министрдин айтымында мындай чектөө азык-түлүк тартыштыгына жол бербөө жана калктын улуттук коопсуздугун камсыз кылуу үчүн киргизилди. Тагырагы асыл тукум малдын башын сактап калуу негизги максат. Жылдын башында эттин баасы 300, орточо 330 сомго барабар болчу экен. Азыркы учурда болсо 450-460, кээ бир учурларда 500 чейин чыгып кеткендей болот атат. Убактылуу жооп атабыз. Баа өзүнүн мындай кичине кайра түшүп, жалпы кыргыз элибизге. Мен түшүнүп атам, мал чарба менен башка ушул айыл чарба тармакта иштеп аткан биздин дыйкандарыбыз, фермерлерибизге бул жакшы, бирок ошол эле учурда жалпы мамлекеттин кызыкчылыгы жөнүндө ойлонуш керекпиз. Жалпы азык-түлүк коопсуздугу жөнүндө ойлонуш керекпиз. Өкмөттүн бул чечимине Чынарбек Мадиев каршы. Соңку 12 жылдан бери Аксыдан Бишкекке мал алып келип саткан ишкердин кардарлары учурда азая түштү. Айылдан Борбор калага мал тарткан соодагердин айтымында эттин экспортко кеткенин элге сезилерлик байкалган. Анткени акыркы жылда Өзбекстандын рыногуна чыккан Кыргызстандын эти мал жандыктын баасын орто эсеп менен 3000 сомго чейин жогорулаткан. Эми гана пайдасын көрө баштаган фермердин тилегин минтип ташкап отурат. Ошондуктан ишкер өкмөттү чектөөлөр менен эмес, аткезчилик менен күрөшүүгө чакырат. Эт бүгүн чек ара жабылса, эртең арзандап кетиш керек деген нерсе бул жөн эле кыял да. Бул ишке ашпаган нерсе. Анан бул эски система бизде айыкпай баягы бир жолу болчусуна болуп алган нерсе, бул эч ким токтото албайт дагы муну. Легалдуу түрдө чыкса, өкмөткө кандайдыр бир деңгээлде бир пайда келип турган болсо, бул башка нерсе. Бирок мунун чыгып кетип аткан себебинен 5-10 киши гана аябай жакшы пайданын үстүндө жүрөт. Ортодогу карапайым эл монтип бир кыйынчылык, бир тупикке баратат да. Кыска мөөнөттү кабыл алынган чечим өкмөт негиздеген маселенин тамырын чечпей тургандыгын бизнес коомчулуктагы айтууда. Бааны туруктуу кармоого киргизилген чектөөлөр негиз болуп бере албайт. Тескерисинче мал менен иштеген ишкерлерди жоготуп алуу коркунучу жаралып калгандыгын GIA бизнес ассоциациясынын төрагасы Жоодар Умошев айтууда. Баанын төмөндөшү бир аз төмөндөшү мүмкүн, себеби мал саткан кишилерге да оокат керек да, аларды сатыш керек. Бирок бул кыска мөөнөттүк перспективада натыйжа бериши мүмкүн, мисалы бир ай, эки айга. Бирок орто жана узун мөөнөттө бул терс таасирин берет. Мал кармабай коюшу мүмкүн. Колундагы малдын баасы түшүп кетсе, батыраак сатып туруп башка бизнес менен алек болгусу келиши мүмкүн. Анда эмне болот? Дагы эле азыркыдай болуп, анда уже азыркыга окшоп, мындайча айтканда Казакстан мисалы эттин чыкканына чектөө коюп койду эле, Таджикстан менен Өзбекстан малды тарта баштады депчи. Азыр биз ушундай бир чектөө коюп койсок, узун мөөнөттүк перспективада бизде чыныгы бир дефицит чыга башташы мүмкүн этте. Себеби эмне? Элде уже мал жок болуп калат да. Мындан улам бизнес коомчулугу өкмөткө бааны туруктуу кармап туруунун башка жолдорун иштеп чыгууну сунуштайт. Тилекке каршы өкмөт бөлүнүп калган, кээ бир нерселерди ушундай бөгөт коюп эле анан кийин маселе чечилип калат депчи. Тилекке каршы буга комплекстүү бир подход керек. Себеби контрабанда жагын жоюп, анан ошол этке болгон кээ бирке балким салыктарды бир карап чыкса болот. Ошол эле айыл чарбада, ошол эле мал менен иштеген кооператив болсун же болбосо жеке чактарга кредиттерди төмөнкү пайызда берүү маселелерин көрүп чыгыш керек. Ушундай бир подход менен келсе, балким маселеге ушундай маселелер унчалык
орой маселе болуп, көйгөй болуп чыкмак эмес. Экспортчулар Кыргызстандагы өндүрүш тармагы ансыз дагы артта калып жатканын эске салып, өкмөттүн чабалдыгынан улам ушундай туңгуйукка түштүк дешет. Андыктан мамлекет ишкерлерге бардык шарттарды түзүп берип, андан соң мыйзам кабыл алынышы керек деп эсептешет алар. Буга чейин айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлиги азык-түлүк коопсуздугуна байланыштуу дан эгиндердин өсүмдүк майын, кумшекер, тоок жумурткасын, йоттолгон тузду жана малга берилүүчү тоюттарды дагы сыртка ташырууга тыюу салууну сунуш кылган эле. Кошумчалай кетсек, учурда базарларда сапатына жараша эттин баасы 400 сомдон 500 сомго чейин сатылууда. Эми бааны өкмөт канчалык ооздуктай алат, убакытка калтыралы. Чолпон Бешилен кызы, Алтынбек Сакиев, НТВ. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.